Ырдабай калган, эмне үчүн ырдабай калдыңар дегенде, биз балалык кезге барышыбыз керек да. Мен ушул балалык кезимде ата энем айтып калчу, ушул 3 жашымда, 4 жашымда эле ырдачу экенмин да, так ырдачу экенмин. Досмонбетованын «Кызыл өрүгүн» аябай сонун ырдачу экенмин да. Анан кийин жүрүп жүрүп отуруп, ошол музыкалык билим алдым, бирок толук ала албай, бүтүрө албай калдым. Андан кийин турмушка чыгып. Окуу жайды бүтпөй калдыңыз сиз. Мен Оштогу музыкалык окуу жайын бүтпөй калдым, кичине бир аз калганда эле бүтпөй калдым, турмушка чыгып кеттим. Анан бирок менин жүрөгүмдө музыка жашайт. Турмушка чыккандан кийин деле келип улантса болот эле да. Болгон жок ошол. Шарт болбоду. Ошол шарт болбоду. Ушундай чыгып, биз шартка көз карандыбыз да, адамдар ушундай болуп калды. Кайсы кесипти тандадыңыз? Андан кийин өзүм сырттан окуп. Музыкалык окуу жайында кайсы кесипти? Ырдоо бөлүмүндө. Ырдоо бөлүмүндө, вокалда окуп. Ырдоо бөлүмүндө окудум. Анан жакшы вокалисттерден сабак алып окудум. Анан бир аз эми баштапкы музыкалык билим бир аз бар дегендей да. Анда сиздин базаңыз бар экен да, фундамент деп коет эмеспи. Ошол биз жана эски ырларды угуп чоңойдук. Биз радио, ой, телевизор жок учурда чоңоюп калдык. Биз ошол радиодон кирели кечке музыка берер эле. Ошондо бир Жамал Сейдакматованын ушул «Сайра гүл» деген ырды ырдаганын бир көрүп калган элем да. Анан Экия Мукамбетовдун. Ооба, Экия Мукамбетовдун «Сайра гүл» деген, сөзү Абзи Кыдыровдуку. Ошол ырды бир ырдасам деп жүрчү элем. Анан ошол элдик таланттарга, эл алдында келет ырдагым деген долбоорлорго келип калып, анан ушул жерден бир «Сайра гүлдү» ырдаганга мүмкүнчүлүк болду. Кубан байкем бир ойноп берсе ушул «Сайра гүлдү». Абдан жакшы. Бул «Сайра гүл» дагы диапазону кең, аябай татаал ырларга. Жамал Сайдакматова эже ырдаган. Андан кийин ким ырдады, мен билбей калдым. Анан мен ырдап атам деп коеюн. Гүлзат Байзакова ырдап жүрөт бул ырды. Гүлзат да ырдап жүрөт болуш керек. Ооба, эстрадалык вариант менен ырдап жүрөт. Эски ырлардан ырдайбыз биз, ошол «Сайра гүлдү» ырдайын. Абдан жакшы. Сүйгөн элем мен сени, сүйгөн элем, жалыныңа жалбыртап күйгөн элем, кубулжуган үнүңдү, келбетиңди бекер кылып жүргөндө жүргөн элем.